Милиция 17-18 майда болгон окуялар боюнча 11 кылмыш иши козголгонун билдирди. Милицияга 17-18 май күндөрү болгон окуяларда чет элдик жарандарга кул салуу учурлары боюнча 266 маалымат келип түшкөн. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин орун басары Нурбек Абдиев бүгүн 24 майда өткөн Жогорку кеңеште ишеним фракциясынын отурумунда билдирди. Каракчылык, тоноочулук, улут аралык кастыкты козгоо, массалык башаламандык уюштуруу кылмыштары боюнча 11 иш козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Видео жазуулар, күбөлөрдүн жардамы, кылмышка тиешелүү жарандар аныкталып жатат. Алардын баары тийиштүү жазасын алат, деди ал. Булак медиа центр кежи. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Таласта 27 жаштагы келинди 2 кичинекей баласы менен өлтүргөн кайнагасы кармоо учурунда өлтүрүлдү. Таластагы 3 адамдын өлүмүнө шектелген киши кармоо учурунда жок кылынганын Ички иштер министрлиги билдирди. 48 жаштагы шектүү тоого качып кеткен, ал буга чейин да киши өлтүрүүгө аракет кылган деген берене менен соттолгон. ЖМКлар ал келинин кайнагасы экенин жазышууда. Эске салсак, түндү Таластын Акбашат айылында 26 жаштагы келин 2 баласы менен кошо киши колдоо болгон. Милиция далил буюм катары ок атуучу курал жана балта тапкан. Урматтуу Маска шаарындагы эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беребиз. ННН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. 1 айда 1 базасын текшерип беребиз. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +79 968 489 16 35. WhatsApp'tan кайрылсаңыздар болот. Казакстанда кыргызстандыктардын катышуусунда жол кырсыгы катталып, бирөө көз жумду. 22 майда Казакстандын Айтыбай районунун Угайсын айылына жакын Самара-Шымкент автожолунун 1013 чакырымында Кыргызстандын жарандарынын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Кыргыз Республикасынын Ташкы иштер министрлигинен билдиришкендей, кырсыктын кесепетинен 1997 жылы туулган жарандар болгон. Азыркы учурда 2 жаран ооруканада дарыгерлердин көзөмөлүндө. Алардын биринин абалы оор, экинчиси денесинен жеңил жаракат алган. Жабыр таткандардын туугандарына бул трагедия тууралуу кабар берилди. Азыркы учурда Кыргызстандын Казакстандагы элчилиги тарабынан Кыргызстанга жүк 200 жөнөтүү маселеси иштелип жатат деп айтылат маалыматта. Булак медиа центр кежи. УКМК адам мурдоо фактысы боюнча Камчы Көлбаевдин тууганын кармады. Адам мурдоо фактысы боюнча Камчы Асанбектин тууганы кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Атайын кызмат уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүү боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында мыйзамдагы уру Асанбектин колдоосунан пайдаланып, өз кызыкчылыктарына жетүү үчүн мамлекеттик кызматкерлерге кысым көрсөтүп жүргөн айрым адамдар тууралуу маалымат келип түшкөн. Тактап айтканда, жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын жүрүшүндө Камчы Асанбектин туугандары жана жаран күч колдонуу жолу менен жергиликтүү кеңештин айрым депутаттарын мыйзамсыз эркиндигинен ажыратышкан. Натыйжада козголгон кылмыш ишинин алкагында бир катар ыкчам издөө жана тергөө иш-чаралар жүргүзүлдү. Учурда адам мурдоо фактысы боюнча жаран Каракол шаарынын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө ыкчам иш-чаралар уланууда. Булак медиа центр кежи.